Адам менен Аллах Тааланын ортосундагы бул намаз. Бир эле нерсе ушул намаз 7 кабат асмандан буйругу түшкөн. Алхамдулилла, Аллах Тааланын жеңилдиги менен кимде ким 5 маал намаз окуган болсо 50 маал намаз окуган сообун алат. 7 кабат асмандан парз болгон. Кимде ким намазы жоголсо, анда Аллахты жоготот. Аллах менен болгон байланышты жоготот. Ал эми зекети жоголсо, орозо болгон болсо, исламы жоголбойт, бирок ислам алсыздайт. Имам Навави, караңыздар алымдар, карапайым элдер, адамдар түшүнсүн деп мунун кандай өтө зарыл экенин белгилеп басып, экинчи хадиске исламдын түрктөрүн Жибирейил сураган хадис деп дагы киргизсе дагы, кайра эле үчүнчү хадисте исламдын түрктөрү деп киргизип атат. Негиздери деп. Кандай олуттуу экенин билсин. Намаз бул диндин тиреги, ким аны таштаган болсо динин кулатыптыр дейт. Адам менен ширк менен капырдын ортосундагы айырма бул намазды таштоо деген. Намазды таштоонун өкүмү окшоштуу кайники капырчылыкка, ширкке түшүп калгандай деп атат. Ибн Раджаб айтат: "Вакад варадат ахадис мутааддида", көп деген хадистер келди. "Тадуллу аля анна ман таракаха факад хараджа минал ислам". Ошонун баары далалат кылып көргөзүп турат, кимде ким намаз таштай турган болсо, ал исламдан ыргып кетет дейт. Ибн Умардын сөзү бар: "Ла хадда фил ислам лиман тарака сала". Намазды таштаган адамдын исламда үлүшү жок дейт. Насиби жок. Насиби жок деген сөз исламда орду жок. Ахмадда Ибн Исхак айтат: "Иблис Аллах Тааланы көрүп туруп, Роббисин көрүп туруп капыр болгон. Эмнеге десе, ушул адамга сажда кылбай койгондуктан. Адамга сажда кыл деди, Иблис сажда кылбай койду, моюн сунбай. Ошонун себебинен капыр болуп кыямат кайымга чейин өкүнөт. Ал эми адам баласы Аллах Тааланга сажда кылбай өткөзсө эмне болот дейт. Абалы жыргаган болобу? Эч убакта адам намазсыз ийгиликке жетем деп, намазсыз бир Аллахтын ыраазылыгын табам деген адам адашат. Адамдын башы жок болсо, кол, бут эч нерсе пайда бербейт. Колсуз адам жашап кете алат. Бир колу жок, бир буту жок, эки кол жок деле жашагандар бар. Бирок башы жок, моюнан ары ырып кеткен адам жашаганын көрдүңүздөр беле? Мына ошондой эле намазсыз калган иштер, орозосу, зекети, кылган сооп амалдары Аллахтын алдында эмне болот? Ошон үчүн буга өтө олуттуу караңыздар.